Бир жолу окуя болуп кетти, кичине күлкүлүү. Ушул шайлоо эме, парламентте турабыз, атын айтпайын, эми депутат менен. Ал барып эле күрсүлдөп эле, анча мынча бирдеме болсо эле артына чыгып алып сүйлөй берчү да. Анан бир күнү экөө жакалашып кетти. Анан ойлоду окшойт, Текебаев өзү физик, мугалим, анан уруша албайт го деп. Анан: «Жүр, чыгасыңбы?» — деди. «Жүр, бияка чыгып сүйлөшөбүз», — деди. Анан тиги: «Жүр», — деди. Биз депутаттар ажыраштырып калдык, болбойт, жүр, жүр дегенден кийин болбой, анан чыгып кетишти угулга. Эсимде кетти азыр. Анан биз барбай калдык, бул жерде туруп калдык, эми экөө сүйлөшүп алсын депчи. Бир убакыттан кийин кайра келишти. Текебаев башын өйдө көтөрүп, тиги башын мындай жерге салып, анан кийин жаныма отуруп калды. Анан эмне десем, буручтан бурулган эле эки жолу ичип көрдүм. Ошо ойдон эле түшүп калды. «Болду, болду, болду», — деди, «экинчи сүйлөбөйм», — деди депчи. Мына бул баягы жигиттик, ички мүнөз, курчтук, тайманбастык, өжөрлүк мына Текебаевде бар.